Саламатсыздарбы, эфирде сайт кабар түрмөгү аны Гүлшайыр Турдалекызы тааныштырам. Интернет булактарына бийликти күч менен басып алуу планы боюнча телефондогу сүйлөшүүлөрдүн дагы бир аудио тасмасы тарады. Бул бийликти басып алуу боюнча сүйлөшүүлөрдүн сериясын Мелис Аспеков жасаган экен. Анда Нурбек аттуу адам баягы күнкүдөй ситуация болуп кетпейби деп чочулап турганын жашырбайт. Телефондогу сүйлөшүүлөрдөн Өмүрбек Бабанов чындап эле бийликти басып алууга катуу аракет жасап атканын байкаса болот. Анын бийликке жетүүдөгү А планы добуштарды сатып алуу болсо, Б планы бийликти күч менен басып алуу болгонун эми таанылбаса керек деп жазат Курч сайты. Азыр сүйлөшүүлөрдүн аудиосун толугу менен сунуштайбыз. Азыр бул бабам менен биз сүйлөштүк. Азыр ошол 15-ине карата чоң бир нерсе болуп кетчүдө мүмкүн болуп атат да. Ага абдан чоң-чоң күчтөр иштеп атат. Кичиси дагы, чоңу дагы, ортосу дагы. Биз дагы ошол жактан 1000-2000 чогултуп, эгерде болуп кетсе ушунун баары ошол жактан сүрүп чыгыш керек да муну. Анан кийин бул жерде ошонун баары болуп кетет, эгерде бул до конца барсачы. Байкы күндө ситуация болбойт. Эми азыр көпчүлүктүн алдында ошондой кол берип айтты. Бирок бул до конца барчудай болуп атат да. Муну ушуга Ташиевке окшогондорду көттөрүн түйрүп туруп ошол жактан бизде курал жок. Кетмен менен жыга чабыш керек. Айрым менен чабыш керек, күрөк менен чабыш керек керек болсо. Просто колдон кетпесин деген ой. Ошол күнү жолугабыз ошол жактан аянттан баары. Сен 5 балаң боло, 10 балаңды даярдап, ошол жака даяр тура бер андан көрө. Даярдык көрөлү. Хорошо, брат. Бул болуп кетсе мунун балдары явно эле айтыпты, сен камат алсы депчи. Өзүң үчүн деле болуп кетсин да. Жок эле, каматпайм. Каматсам мени биринчи камалбайбы. Макул анда, нуке, э? Хорошо, Мелис айтты. Давай, ага. Алло, кандайсың? Жакшы, өзүң кандайсың? Эмне жаңылыктар? Так, жаңылыктардан тигил темке болсо до конца барып аткен. Анан кийин тиги сүйлөшүптүр. Бул Адахан дагы до конца барган атат буюрса. Анан кийин тиги бульдозер менен тиги бабанчик сүйлөшүптүр. Бульдозер айтыптыр, болду, короче, мен баштап берем дептир. Туура алып турам. Сен туруп бер, анан жанагы тияктер каражатыңан дагы бер десе, тигил айтыптыр, болду, бардыгын жасап берем вперед дептир, короче. Алар даярданып атат катуу. Алла саламатсыз ба? Ооба. Анан кийин маякта Баткенден Дордойдумо, Тачкис, Мачкис, Ош базар, аркы демеде Баткенден көп экен да балдар, билинбеген мен. Анын баарын Улукбек чогултуп атты. Чыгасыңар деп. Анан кийин бүгүн тиги Жанар кыйкырып сүйлөгөнүн уктуңузбу? Ой, тиги Жанар деп коем, тиги Эдил, Байсал. Жок. Ал дагы что-то в курсе болуш керек, ал дагы тиги Бабановду эштейт да. Байсал. Айлык алат ал официально. Анан эме деп айтты. 100 000 менен чыгабыз деди го. Да? Бүгүн митинг болбодубу жанагы эмеде ботаник? 1000 киши болду дейт го. 1000 киши болду деди. Баары Каптагаевдер барганды го. Каптагаев келди, Асия Сасыкбаева келди, тиги ким келди? Канат Исаев жүрөт. Канат Исаев жүрөт деди. Биздин балдар да барды, анан мен да чакырган, Жанар өзү да чалган, Ринат да чалган. Блин, тетиги Бабанов тетектен зря ошентип сүйлөдү да, ошол аябай таасир этип атат. Бирок что-то баягы жака баратат баардыгы, э, 15-ине, э? Баратат. Ошондой байке. Анан тиги байке чалды тияктан баары жакшы деп. Алейкум ассалам, байке. Иштериң нормально элеби? Жакшы, кудайга шүгүр, болот байке. Ошондо өзүңүздөр кандай даярдык көрүп атасыздар да, э? Конечно. Ушундай эле жоопко тартыш керек болуп калды что-то. Ооба, туура. Бирок тиги Мадумаров бириктирип атат. А бул
Бунун призваниясы ошол, жакшы сүйлөйт, колунан кыда келбейт да бирок. Ошо кызык болуп атат да эми. Хорошо, азыр тигилерди бириктирсе, анан дагы эле ушу 2010 жылдай болот да. Ошол жактан биз чыгыш керекпиз, бир 2000 адам менен. Хорошо. Алло. Алло, Мурат ага. Оо. Ти Канат байке менен мен сүйлөшчүмүн да. А Канат байкенин телефону өчүп болуп камап албады аны. Исаевди. А мен Канат байке менен сүйлөшүп, экөөбүз иштешип эмес баштаганбыз да. Анан аны камап албады. Анан биз изолированный болуп калдык. Казакбаев менен сүйлөшө албайсыз белең. Казакбаев ал ош жакты курировать этип атпайбы? Сиз тигил Өмүрбек аганын, тиги Өмүрбек байкенин өзүнө эле айтпайсызбы? Тигил мекенчил партиянын ушундай Белис Аспеков өзү чыгып атат. Ошакта өлдү дегенде 15'inde 1000 kişi ben alıp çıkamam. Ha eğer de janağı tiyak tiyakları jakşıraq toqalsa, anda gete bir jok degende 2000 kişi çıkar. Anan kinen meni bolso jok degende bu kimge anda aytıp koysun tigi Ömürbek Baykeçi mayaktagı Nirvan Jeenchoroevka joluk dep turup saat nemesinde bar dese men o şaka baram tigi Nirvan'da men onday Nirvan'da tanıyım onday çetinem. Al dele meni tanıyım. Bak tergesik menen dele joluk turalam. А, хорошо, хорошо, анда. Болду, сүйлөштүк. Алло, Мурат ага, ассалому алейкум. Валейкум ассалам. Мурат ага, мен чалган себебим, кече шаарга ким келиптир? Калмамат аке. Калмамат деген бул деген жанагы Алмамбет Анапияевдин бир тууган агасы. Эй, билем, угуптурмун, эй. Ошолго ошону мен ынандырдым биздин тарапкачы. Ай, отлично, отлично анан. Мунун биякта эле 300 спортсмен баласы бар. Ай, азыр ал кайда? Эртең Оштоп встреча болот, жолуктуруп коюп атам да таң көр. Вот ошону жолуктуруп эмес керек болуп атат да иштегени. Мен анда мындай кылайын. Калмаматка, Калманбетке сиздин телефонуңузду берейин, срочно бүгүн түнү Ошко чыксын анда. Эртең Ошто жолугушу болот, Ошто анан тиги немеде кара суудан. А бүрсүгүнүчү? Бирок бүрсүгүнү жооп аманып кетип калат бияктан. Так анда мен азыр аны менен сүйлөштүрүп сизге кайта чалам аба. Макул болуп, себеби бул аябай күчтүү. Булар эме буларды кой бербеш керек да колдончу. Социалдык тармакта дагы бир тасмак кызуу талкууну жаратууда. Президенттикке талапкер Өмүрбек Бабановдун жолугушуусунда сахнага чыккан энени түртүп түшүрүп салышкан. Социалдык тармактын колдонуучулары түрдүү пикирлерди жазууда. Түртүп жиберген бала акырын эле сөз менен эле айтып койсо, апа түшүнөт эле да дароо түшүрүп салды. Дагы бири акмактарда энесине ушундай мамиле кылышат го булар. Эх, бабанчылар силерге сөз жок деген комментарийлерди калтырууда. Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын 2 кызматкерин бычактап кеткендер изделүүдө. Бул тууралуу аталган комитеттин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык 9 октябрда Ноокат районундагы эл аралык террордук уюмдун жашыруун бир бөлүгүнүн ишмердүүлүгүн жоюу боюнча ыкчам издөө чараларынын жүрүшүндө Ош облустук УКМКнын 2 кызматкери бычак менен жаракат алышкан. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев менен мурунку элчи Дүйшөнкул Чотонов УКМКнын тергөө абагынан номер 1 СИЗОго которулду. Жаза аткаруу мамлекеттик кызматы бул маалыматты тастыктады. Камактагылар бүгүн болжол менен саат 12:30 чамасында которулушту. Кийинки жумада колонияларга бөлүштүрүлүшү мүмкүн. Акыркы учурда коомчулукта энелердин балдарга болгон мамилеси тууралуу үрөй учурган көрүнүштөргө туш болуудабыз. Буга мисал катары жакында Тайванда болгон окуяны айтууга болот. Тайвандын жашоочусу Лин машинасын токтотуп жаткан учурда кырсыкка кабылган. Машинада досу, 3 айлык баласы жана ити болгон. Окуя болгон соң Лин баласын эмес итин ооруканага алып барган. Ал эми 3 айлык наристе энесинин кайдыгерлигинен көп кан жоготуп комада жатат. Дарыгерлер баланын акыбалы оор экендигин айтып, жакында бөбөктүн мээсине операция жасаларын айтышууда. Мамлекеттик салык кызматы Бишкек шаарындагы ресторан жана кафелерде рейд өткөрүп, салык мыйзамдарын бузган операторларды, фотографтарды, тамада ырчы жана бийчилерди кошуп, жалпысынан 67 ишкерди аныктаган.
Аталган мекеменин бүгүн 10 октябрда тараткан маалыматына караганда, рейд учурунда эстрадарчылары Кайрат Примбердиев, Замир Арыкбаев, Гүлжигит Калыков, Айгүл Чалова уруксат берүүчү документтерин көрсөтө алган эмес. Мындан сырткары Тамада Асылбек Өзбековтун да тешелүү документтери жок болуп чыккан. Сиздер сайт кабар түрмөгүндөгү жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Эске салсак, Ош ТВ телеканалы интернет басылмаларынан алынган маалыматтардын маани-маңызына жооптуу эмес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.